Мынакей, 911 машинеси. Азыр эки машина нарушение кылдык. Бирөө колтойгон Мерседес, экөө чыкты, бул жигит чыкты. Мынакей, келип «Нарушение кылдың», — деди. Мен айттым, «Нарушение кылдым, жазыңыз», — дедим, жазып атат. Элим аке. Жок, маселе жок, эми сиздерге деле жазылып атат да. Азыр бул кишиден сурасам, айтат: «Эми напарнигим жашта», — дейт. Анан мен айтып атам: «Азыр ушу туурабы?» — десем, «Мен сизге жазып кое берейин», — дейт. Тигил кетти да дейт. Мына, жашоо ушундай. Дагы, байке, жазып элем. Достор, мындай да, бул жашоодо айып жаза тургандар бар, айып жазбай тургандар бар. Айып жазбай тургандар ошондой, мына С класс Мерседесте жашагандар. Айып сала тургандар ошо биз, сиздерге окшогондор, бизге салышат. Ушундай, достор. Анан ошол так гана ушул жойгонго аракет кылалы деп атабыз да. Бирок мына буга окшогон жигиттерибиз бар. 911 номурда бул киши. Сиз фамилияңыз ким? Улук сержант Мазаитов. Улук сержант Мазаитов дейт. Урматтуу министр, салам алейкум! Сак саламатта, аман эсен жүрөсүзбү? Мына, силердин кызматкериңер ушундай. Так, көзүмдө гана болгон окуя: 10:20да Юнусалиев көчөсүндө. Мен азыр калп айткан жокмун, өз кулагым менен айттым, өз кулагым менен көрдүм. Ушундай, досум, мага проблема жок, мен штрафты төлөп эле кетем. Улан мырза, менден сизге салам.